Ал мендеги калган эле өкүнүч, ушу убакыттан уттурдук да, убакыттан уттуруп койдук. Немеге, тиги боорун алмаштырганга неме, донор уулу боло турган болуп атты эле, сүйүнүп неме кылып. Анан кийин аны текшерсе эле, ошо жүрөгү ооруйт экен, аны билбептирбиз. Анан бир жагынан ойлойм, балким ошондо өзүн таштап жибердиби деп эми ал. Ошол нерсени укту өзү, э? Ким укту да. Анан атасы менен бир туугандардыкы немелери, ошолор туура келет экен. Мисалы, меники эми болбойт, баягы 60тан өткөндөн кийин болбойт. Келиндики дагы өтүн алдырган болчу, ал жарабайт деди. Ушу эрте неме, мындай сырттан издебептирбиз деген эле, бул менин өзүмдүн өкүнүчүм. Сырттан эле ошо издебептирбиз. Бирок өтө көпкө чейин ооруган жок да, тез эле болуп кетти, түзүк эле, жакшынакай спектакльдерди ойноп неметип жүрүп эле. Анан төшөккө аз эле жатты да, кичине эле.